Чуть-чуть дальше проедем, там повернем. Бырвыйып тырбыйып өтүп кетип, жаман көз менен карап, мынтип айланайын. Камри, Камри, эй, 1,25 коэффициент менен пофиг. Эл толтура, бирок адамдар аз да. Встречкада чыктың деп туруп, конкретно штраф жазат. Мындай эмес, мындай эмес, мындай атсаңар, знактар көрүнөт көзүңөргө. Эгер, туугандар, жолдо жүрүп зрениеңарды алдырып койсоңор, кыргыздардын, өзүбүздүн кыргызстандык бир тууганыбыз ачкан оптикасы бар. Мен силерге оптиканы сунуштайын. Любой размердеги очки. Ушу РНК метро, Домодедовский метродон экинчи выходдон чыкканда эле көк здание бар, ошондон келе түз кирип келесиңер, мындай красный икра бар. Келе атсаңар, үстүдө, мына, экинчи этажда мындай болгон оптика бар. Очкинин каалаган түрү бар, каалаган размери бар. Өзүңөрдүн зрениеңерге карап, силерге тандап берет. 15 мүнөттө силерге даярдап берет. Любой размерди ала алсаңар, модный кылып алсаңар болот же жанагындай ботаниктердикиндей кылып алсаңар болот, мындай китеп окуй турган, же болбосо жөнөкөй эле мындай размерлерди алсаңар болот. Ушундай размерге зрениянын, өзүңөрдүн зрениеңерди текшерип, ошого кадап даярдап берет. Көзүңөрдү алдырышыңар мүмкүн же башка нерсени болушу мүмкүн. Ушундай очкини тагынып алгыла, туугандар. Зрениядан алдыргандан таксини түшүнөм, көбүнчө эле фардан алдырып коебуз. Так что экранда адрес турат, телефон номери турат, чалып байланышсаңар болот. Полный инструменттери бар, очкилер жатат мындай. Не только зрение, жөнөкөй деле очкилер алсаңар болот. Таксопарк издеп аткан болсоңор, 1,5% таксопарк аманат, туугандар. Өзүмдүн таксопаркым. Автосервис керек болсо, туугандар, автосервистин ичинде сход, развал, баардыгы бар, кузовной баардыгы бар. Эваковер ичинде тиктирип атат. Экономдор 2500дөн башталат, комфорттор 2700дөн, вот китайский 2800дөн. Багажник кылсаңар болот. А бул жак болсо, туугандар, оклейка. Любой машинанын оклейкасын кылып берет: белый, желтый, серый, тонировка, сухой туман, баардыгы бар. Кузовной. Келгиле, күтөбүз. Ступинский проезд 5. Келгенде эле ушул жерде мына үч бокс полностью ушул бизге караштуу. Ассалому алейкум, туугандар, мекендештер, ар бир көрүүчү, силерге жалпы салам. Биринчи заказды алдык Бирилеводон. Күн ачык буюрса. Арт жагымдан бирдеке тыкылдап атат. Мерс айдап жүргөндө айтып койсоңор болот эмне тыкылдап атканын. Лежачийден жакшы эле өтөт. Андай дворго келгенде эле аркасы тык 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 дей берет. Ошонун айынан дагы рейтингим баягында бир 2 жума мурун бирөө менен конфликт болуп түшкөн, 494, ошодон бери көтөрүлбөй атат. Перекресткка кирип кетти, магазинге кофеден бастырдым эле. Кофе тез эле мен эшикке чыгам деп атат го кофе. Да подожди немножко, погуляй в организме немножко, да, потом выйдешь. Так, бул 1900 сом заказ экен, 1900 сомдук. О, ожиданиени басып койбоймунбу? Кузовной жок болуп атат. Кузовной бар эле, че то жакшы иштей албады, ишин көргөзө албады, ал менен иштеше албадык. Ошого, туугандар, бир жакшы кузовщик болсо, маляр, иштешмекпиз. Баарыбыз эле мигрантпыз. Сыртта жүрүп ата энебизди сагындык, айрыкча апабызды. Ошол сагынгандар үчүн Апакемдин алмазы чыгармасы. Амансыңбы, айланайын кичинем? Алаксытып койдум бекен ишиңен. Эмне берип жиберейин дегенде, мээримиңиз керек деймин ичимен. Салганыңыз келди жарып булутту, сезимиме чачылгандай тунук суу. Өмүрүмдү узарчудай сезилди, өрүк каби таза балы куруту. Сагынычтан көтөрүлүп кан басым, суусаганда жуткум келди жармасын. Апакемдин тийген үчүн колдору, айылымдын жуубай жедим алмасы. Апакемдин тийген үчүн колдору, айылымдын жуубай жедим алмасын. А там точно дорожка? Ну, Я ее не вижу. Тогда давай чуть-чуть дальше проедем, там повернем. Ресторан мына жерде турат. Таттори. Өтө албайбыз. Дорожка жок. Яндекс ошол жерге токтоткон. Яндекс ошол жерге токтоткон, ресторандын жанына. Жакыныраак бурулуп туруп түшүрүп коеюн десем, мына жакта оңго бурула турган көт бараңдар дагы пропускка жетпей көгөрүп туруп алыптыр. Мен атайын буяка кирип атканым жок. Жанагындай өзүбүздүн балдар, кичине уялсаңар, то бирөө бурулам деп атса, мен пропускать этем сөзсүз. Өзү жаман көзү менен карап, типа деп, бырбыйып тырбыйып өтүп кетип калды. Айланайын, мен ошол жака бурулгум келсе, таксинин алдына эмес, обычный машинанын алдына барып туруп тыгылам. Ошолор пропускать этет силерге карагандачы. Бирөөнү пропускать эткенин билсеңер кичине, силерди да бирөө пропускать этет. Мен постоянно пропускать этем. Жаман көз менен карап мынтип, айланайын, Камри, Камри, эй, сен жөнөкөй болгула, туугандар, жөнөкөй. Бирөөнү пропускать этсеңер, кечиксең болуптур, 1 мүнөт кечигеттирсиң. А мүмкүн, а мени болсо клиент ушул жерде түшүрүп коюп, ана жакта кайра кайра звонок кылып атат. Мен солго бурулуп эле кетип калмакмын. Эми понимаю, сен дагы эптеп клиентке жетишиң керек же клиент түшүрүп коюп, сен да дальше кетишиң керек, түшүнөм. Бирок кичине мындай взаимопонимание деген нерсени жоготпойлу. Сыр кылам сыпатыңды жазганымда, сызылып карегимден жаш тамууда. Азыр сен сүйөт дейсиң түбөлүккө, а бирок эртең балким башкамын да, башкамын да. Күл болуп обонумда чертилбедим, күтүүнү түнөк кылган мейкиндемин. Эртең кеч балким сени сүйбөй калам. Туугандар, туугандар, бетин жуугандар, жубагандар, туугандар, вот 19 минутага 1450 дейт. Линияга кайра коебуз. Коэффициент жок го, коэффициент кальяк го. 13 мүнөт подача, береговой проезд, 1,25 коэффициент менен дейт. Пофиг, пофиг. Ждешь — ждешь, не ждешь — не ждешь, мне какая разница, туурабы? 11 мүнөт подача дейт. Москва Сити набережныйда жүрсөм, о, немеден берип атат, Фили жактан берип атат. Мен ушуну түшүнүп калдым. Баягы отказ берип, заказдар берген тандап, отказ берип жүрө берсең, какой то бир внутренний активность бар да, алгоритм жазылып калган. Какой то бир водительдин внутренний активности бар, бизге көрүнбөгөн. Заказ бербей калат. Заказ бергенин ебашить этип, катарынан, катарынан, катар ала берсең, катарынан. Яндекс ойлойт экен да, бул жинди, бул ала берет, ушуга бере бер деп бере берет экен да. Таң таң таң. Ушуну ойлоп калдым. Кээ бирде мен, мисалы, бүгүн подряд алып иштейм деп туруп чыкканымда, жакшы иш болот. Анан кээ бирде көрөйүнчү, кандай заказ берет экен, буяка барбайм, коэффициент аз экен, долгая поездка албай эле коеюн деп турсаң, ал күнү иш болбойт да, ушундай убактың кетип калат. Ошон үчүн бүгүн бергенин алабыз, анан бербегенин албайбыз. Үлгүрөмүн, үлгүрөмүн, күл болуп обонумда чертилбедим, күтүүнү түнөк кылган мейкиндемин. Эртең кеч, бирок азыр чексиз сүйөм, эгер билсең. 30 минутта 1500. Пятницкая улицада жүрөбүз. Эл толтура, бирок адамдар аз да. Москвада негизи эле эл толтура жүргөнү менен адамдар аз да. Маанисин түшүнгөндөр түшүндү, түшүнбөгөндөр жок. Ушул ГАИнин аркасында тургам. Светофордо мен оңго бурулушум керек. ГАИ дагы оңго бурулсам, бурулбасам да оңго бурул деле. Светофор дегенде Москва Ситини көздөй. Алдынан такси чыкты да, подвалдан встречка менен чыгып келди. Ону көрүп сразу сүйүндү да, бул по любому 20-30 миң иштеди деп. Кия Оптима экен, ал да чыгып алып, эки ягын карап алаңдайт. Менин клиенттерим бар эле. Красавчик. Запутался опять. Да. Благодарю вас, всего доброго. Знак турат го, кирпич неме. Анан кирпич жака салып алды бул жактан чыгып туруп. Негизи эле бул кирпич жактан чыгып келген экен да өзү. Анан каяка алып кетти, билбейм. Клиентти таштап чыктым, жок уже ал. Каяка алып кетти экен? ГАИ. ГАИ мен алдымда турду эле, бул жака буруласам, бурулбасамбы деп турду эле да ГАИ дагычы. А, вот кармап алып турат. Жалко, азыр встречкада чыктың деп туруп, конкретно штраф жазат. Лишение прав, туугандар. Негизи. А бирок сүйлөшсөң, конкретно акча алат. Жалко. Я түшүнүп атам, центрде GPS гонит этип атат, тупить этип атат. Бирок знак деген бар го, знак деген турат. Көзүңөрдү мындай ачсаңар, мындай эмес, мындай эмес. Мындай ачсаңар, знактар көрүнөт көзүңөргө. Телефонду эмес, знакты карасаңар, знактар көрүнөт. Знактарды карап эле айдай бериш керек да. Телефон, GPS вообще калып кетип атат, каалаган жерине калып кетип атат. Тилиңен көр, жаным, тилиңен көр. Кылтыйып алып, кылбаган сен кылып алып. Өзүңөн көр баарын, өзүңөн көр. Калп эле, калп эле кыжырымды чукулап көрөм. Улам, улам кетип, улам, улам келип, өзүңсүң мени. Улам, улам кетип, улам, улам келип, кандай жансың деп. Бар, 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 каалаганың каалабам. Братик, привет, это мы. Это мы, это мы, это мы, это мы. Это мы, это мы, здравствуй. Аккуратненько. Ребятушка, а как мне сиденье назад сделать? Сейчас, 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 сейчас расщупаю. А, все, расщупал. О, все, расщупал. Опа. Расщупал туда. Так, это ваши дочки, да? Угу. Да, конечно. Так, у вас штучка на этой стороне стояла, да? Ну да, блин. Лазерный проезд? Да, туда. И белый Мерседес. Это я заказал. Очень хотел сегодня, очень хотел. Пристегнуться вам нужно. Обязательно, Звук обязательно. прекратился. Обязательно, обязательно. А можно к вам это подключиться к Bluetooth? Конечно. Ребятушки, кто-нибудь подключится к Bluetooth? Вот я только хотела попросить. Пианё, блин. Фу. Будто это экономный клиенттериндей келишти го. 23 минутага 1000 рублей. 1019. На, Болотный набережныйга заказ алып келип, бул жерден заказ алдым эле. Как раз Бирюлево жака. Бирюлевого барбасам болбойт. Стеклоомыватель түгөнүп калды. Мени навигатор. Мен мына жерде турам. Мына жерде турам. Мени навигатор, о, неме жактан көргөзүп атат. Хамовник жактан көргөзүп атат. Клиент да чалып алып бужаат болуп атат. Чё-то навигатор не показывает деп. Ушундай, туугандар. Примерно карап туруп эле, жерде турам, жерде турам деп эле иштемей, вариант жок. Пока что ол ана СВО бүтмөй сайын, бул заглушка өчпөйт менин оюмчачы. Мына эмне, да, таксини токтотуп алганбы? Айтпадымбы? Зериккен эле такси токтотушат. Секин сүзүп кетип калып алып. Жанына жакын барып айта албадым, жалына атын гана кайталадым, баарына моюн сунуп жалгыз калдым тагдырга тайкы багына. Атынан алтын тумар таккым келет, закымдан алыс учуп качкым келет, затыңдан колсуз кумар таткым келет, артыңдан арман тагына. Сөздөрү анын жүрөгү. Здесь? Спасибо. Я аккуратно. Спасибо вам большое. Пожалуйста, всего доброго. До свидания. До свидания. Жигит узатып алсын. Мах, мах, мах. Все, пока-пока. Всего доброго, давай. Хорошо отдыхай. Спасибо, Макс, тебе за вечер. Буду скучать. Пока-пока. Спасибо вам большое. Пожалуйста. Дальше Бирюлево, да? Да. Ишти Бирюлеводан баштап, Бирюлеводан аяктаттым. Негизи иштин баары азыр башталды, бүгүн суббота. Мен бүгүн ночко чейин, түнкү саат 1-2ге чейин иштейм деп план кылган элем, бирок башка бир жумуштарым белгилүү себептерден улам түнү иштей албашымы унутуп коюпмун. Айла жок, азыр иш сменаны бүтүрүп атам. Азыр коэффициент центрде кайнап атат. 2,5, 2,5 болду. Центр вообще кып-кызыл. Так что, ну, ничего страшного, эгер көбүрөөк акча иштейм десең бизнесте, 12 саат, ушундай 12 саат, 13, 14 саат иштеп аласың. Пятница, суббота, воскресенье, анан кийин 31 декабрда, 8 мартта еще. Башка күндөрү обычный эле экономдо иштегендей эле иштейбиз. Лайк басып, комментарий жазып, подписаться болгонду унутпайбыз. Кудай кааласа, ушуга окшогон майда чүйдө иш болгон болбогон күндөрдү дагы чыгарам. Эртең понедельникте, вторник тартып чыгарып коем го. Иш кандай болгонун көргөзөм. Только зеленый заказдар да, только зеленканы ташыйбыз. Коэффициенттин ксы эмес, о ксынын башталышы да жок. Мына к таңбанын башында к деп жазасың го, башталышы да жок. Ушундай ийгилик. Криво. Я на бизнес-классе еду, ты путаешь, брат. Бүгүн мага чалбагыла, тынчымды албагыла, убарага салбагыла, өзүңөрдү кармагыла.